Талғат Қашқаралиев туаса оғу сүйлеу жөндемінен ажыраған ден соғынан мүмкіншілігі шектелгеніне байланышты қайсы жұмышқа барбасын ақысының жарымын бербей қойған ұчырлар болған. Бұл қоғымдың өзгөчө қатмарындағы адамдардың оқуы қорғылбай қалғанында дейді. Ал қачанғана мұғалімдік жөндемдеулігін арттырып, компьютермен іштегенде өздештіргенде ғана борбор қаладағы бірдей мүмкіншілік социалдық борборына жұмышқа орнашып, ұчырда балдарға сабақ береді. Мен оғусы начар жана кейін оқпай қалған балдардын мектебинде оқыгам. 1991 жылы оқууну бүтүп, жумуш таба албай бир топ кыйынчылыкты баштан өткөрдүм. Эч ким жумуш калган жок. Буга менин кулагым укпаганы жана сүйлөй албаганым себеп болду. Кийинчерээк өзүмдү өнүктүрүп өстүрүш үчүн ар кандай курстарга барып баштадым. Учурда борбор каладагы бирдей мүмкүнчүлүк социалдык борборунда начар уккан жана көргөн балдарды окутам. Өлкөдөгү майыптыгы бар жарандардын басымдуу бөлүгү жумушка орноша албайт. Буга инклюзивдик мектептин жоктугу, алардын тиешелүү деңгээлде билим албаганы жана жогорку квалификациялуу адис болуп калыптанбаганы себеп. Бул багытта баягы бизде ата интернаттар бар, бирок мен жеке оюм боюнча инклюзивдүү билим берүү болуш керек. Жөнөкөй мектепке дагы ушул ден соолугу чектелген жарандар дагы качкынга укуктуу болуш керек. Ошондо бул жалпы эмгек рыногуна кире алат. Серепчилердин пикиринде мамлекет ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар коомдук жайларда эркин жүрүүсүнө, билим берүү мекемелерге баруусуна, социалдык жана маданий иш-чараларга катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуусуна, башка жарандар менен толуккандуу жашоосу үчүн бардык шарттарды түзүп бериши керек. Эң башкысы майып жарандар бардык жарандардай эле жумуш менен камсыз болуп, эмгек укугу сакталуусу зарыл. В настоящее время правительством Азыркы учурда өкмөт тарабынан улуттук программа иштелүүдө. Жалпысынан айта турган болсок, анда майыптуулугу бар жарандардын жеткиликтүү билим алуусуна, жумуш менен камсыз болуусуна өзгөчө көңүл бурулган. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин маалыматы боюнча Кыргызстанда 193778 ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелүү адамдар бар. Алардын 32000 18 жашка чейинки балдар. Айтолкун Апияева, Бакыт Кошалиев, 5-канал.